проза, поэзия, повесть, ангеме, эссе жана балдар адабиятын камтыган улуттук адабияттын белгилүү калемгерлеринен элүү китебинин сыясы кургай элек арасында дүйнөлүк адабияттын мыкты чыгармаларын котормолору да бар. Анын бири журналист, акын котормочу маркум Эрнис Асегулунун калемине таандык Михаил Булгаковдун «Мастер менен Маргарита» чыгармасы да жарык көрдү. Ошо «Мастер Маргаритасын» 2019 жылы которгонда, эки айда эле которуп койгон. Ошо өлөрүн билгенсип шашылыш которду да ушунучу. Анан кийин таң калыштуусу бул жерде Орто Азия боюнча биринчи жолу которулуп атат да «Мастер менен Маргарита». Анан ошо Булгаков дагы, ошо котормочу Эрнис дагы өкөй тең 49 жашында каза болгон болуп атат да. Мага аманат болуп калды деп жүргөм да чыгарыш керек депчи. Өзү көрүп кетпеген өкүнүчтүү да, өтө өкүнүчтүү. Китебибиздин аты «Жомок» деп аталат. Бул повесттер жана аңгемелер жыйнагы, бир эссе бар. Анан мунун 91 жылдан берки айырмачылыгы муну өкмөт каржылап өзү чыгарып анча мынча калем акы беребиз деп турат. Ушундай бир жаңы көрүнүш болуп турат да. Эми бул негизинен абдан жакшы колдоо болду. Өзгөчө жаштар үчүн чоң колдоо болот. Жаңы эле басмаканадан чыккан китептердин бет ачары президенттин кеңешчиси Чолпонбек Абыкеевдин, министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсаловдун, маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин өкүлдөрүнүн, жазуучулар союзунун төрагасынын, окурмандардын жана жарыкка чыккан китептин авторлары, акын жазуучулардын катышуусунда өттү. Китептер президенттин колдоосу менен басылып чыкты. Улуттук адабияттын казынасын байыткан мыкты саамалыкка байланыштуу мамлекет башчысынын куттуктоосун кеңешчиси жеткирди. Урматтуу калайык калк, урматтуу бүгүнкү иш-чаранын катышуучулары, элибиз окумал, руханий чыгармачылыкты барктаган эл экендиги жөнүндө дайыма айтып келебиз. Бүгүн сиздер менен элибиздин руханий азыктануусуна карата жасалган кезектеги иш-чаранын өтүшү менен баардыгыңыздарды куттуктамакчымын. Өткөн 2023 жылы өздүк фондумдан бөлүнгөн каражаттын эсебинен 50 тандамал көркөм чыгарма басылып чыгып, окурмандарга тартылууда. Дээрлик жарым кылымга чукул убакыттан бери мамлекет тарабынан колдоо көрсөтүлүп, мындай массалык түрдө көркөм чыгармаларды чыгарбай калган экенбиз. Мындай иштер токтоюлана бермекчи. Кара Кыргыз автономдуу областынын түзүлгөнүн 100 жылдыгына карата 100 илимий көркөм чыгарманы чыгарууда пландоодобуз. Ушул иш-аракеттерибиздин баардыгы улуттук тилибиздин, нарк насилибиздин, салтыбыздын суура сакталып, өстүрүп өндүрүп, келечек мундарга өткөзүп берүүгө көрүлгөн камылга болмокчу. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов эми китептер борбордогу жана аймактардагы китепканаларга таратылып берилерин, бул саамалык дагы да улантыла турганын белгиледи. 2000 экземпляр бул түздөн түз бул китепканаларыбызга барат. Бундан дагы биз азыр бир аракет көрүп атабыз. Дагы кошумча тираж чыгарып, муну сатыкка чыгаруу боюнча, анткени мына мисалы мен жеке өзүм алгым келет, анан китепканага барыш керек болуп калат. Бирок буюрса муну ошол элибизге жеткизебиз. 50 китеп чыкканы бул албетте чоң. Биз үчүн майрам, кыргыз адабияты үчүн, кыргыз тили үчүн. Буюрса мындай иштер уланат. Жакында эле мына азыр такталып атат 100 китептин жаңы бир тизмеси бекитилет. Анан кийин мындай бул албетте азыркы учурда бизге жаңылык катары, бир жакшы бир жышаан катары көрүнүп атат. Жарык көргөн китептер билимге өсүүгө умтулган ар бир адам үчүн билимдин, шыктануунун жана маданий тарбиянын булагы болуп калат дешти иш-чаранын катышуучулары. Нургүл Жумабекова, Руслан Сабатаров, Алатоо 24.